Обада Азаттык радиосунун данысты телепрограммасы бул көрсөтүүдө биз кыргызстандыктардын жашоо турмушу, ошондой эле жаратман каармандар тууралуу баяндарды сунуш кылабыз. Калгандарыбыз өйдөнүгөстө э? Өлбөс. Нарын райондогу Эчки Баш айылындагы аялдар кетмен күрөгүн алып тазалык акциясына чыгышты. Кичине кичине кыйынчылыктар болуп атат. Кичине кошпойлуу болгонго. А так жасап эле жүргөн жумушта. Кайнаган жашоодон алыс калып, эл менен эски кайык аркылуу байланышкан кызыл бейиттиктердин жашоосу кызык. Кетип калат, мыняка турбайт да, кышында берди, эч жаш балдарын көрбөйдүн берди. Кетип калышат. Эми жашаш кыйын да. Отун жок, отун аз, продукту аз. 80-ге чыккан лейлектик эне юбилейин аялдар арасында футбол турнирин өткөрүп белгиледи. Кызыктуу болуп атат, эми мына кийин дагы келиндер айтып атат, эми келип тренировка кылып, айыл-айыл болуп жарышып ойнойбуз деп. Студияда Сабыр Абдымомунов, эсенсизби? Көрсөтүүнү спорттогу сүйүнүштүү кабарлар менен баштайын. Кыргызстандын волейбол боюнча курама командасы Азиянын аймактык чемпионатынын жеңүүчүсү болду. Финалдык беттеште курама команда Өзбекстанды 3-0 эсебинде жеңди. Мелдеш Непалдын борбору Катманду шаарында өттү. Чемпионаттын жүрүшүндө Кыргызстандын курама командасынын оюнчулары Жамал Мусаев менен Оңолбек Каныбек уулу мыкты волейболчулар деп табылды. Международная аренада башка желектерден өйдө болгону анан утканда болу Кыргызстандын гимни болуп пырдаганда баягы аябай толкунданат экенсиң, сыймыктанат экенсиң. Анан быйыл тренировочный процессти такыр өзгөрттү да тренерчи. Мен ошол биздин успехибиз деп ойлойм да. Волейбол боюнча Азиянын аймактык чемпионатына Кыргызстан 2015 жылдан баштап катышып келатат. Кыргыз волейболчулары 2017 жылы да чемпион болгон. Ал ортодо кыргызстандык мушкер Эржан Тургунбеков бокс боюнча кесипкөй рингде Евразия кесипкөй бокс федерациясынын чемпиондукун тагынды. Таймаш 24 августта Орусиянын Челябинск шаарында өттү. Анын атаандашы украиналык тажрыйбалуу мушкер Георгий Лашко болду. 10 раундко созулган беттештин жыйынтыгында калыстар бир добуштан Эржан Тургунбековду жеңүүчү деп табышты. Тургунбеков кесипкөй рингдеги мелдештерге орусиялык RCC боксинг уюмунун атынан катышып келет. Жалпысынан 8 беттеш өткөрүп 7 жолу жеңишке жеткен. Аталган уюмда Тургунбеков менен катар Акжол Сулайманбек уулу да мелдештерге катышып жүрөт. Ушул эле ишемби күнү Акжол Сулайманбек уулу Азиянын бокс ассоциациясынын чемпиондукун 3-жү жолу коргоп калды. Ал венесуэлалык Миллер Маркананы 2-нчи раундда нокаут менен жеңип алды. Акжол Сулайманбек уулу Азиянын бокс ассоциациясынын чемпиондукун 2018 жылы апрель айында алган. Кесипкөй рингде 14 жолу беттеш өткөрүп, бардык таймаштарында жеңишке жеткен. Жеңишке жеткен бардык спортчуларды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Көрсөтүүнүн нарындагы демилгелүү аялдар тууралуу видео менен улантайын. Нарын районундагы Эчки Баш айылында 30 аял таштандыга толгон көчөлөрдү тазалоо акциясын өткөрүштү. Алар айылдагы арыктарды тазалап, сууга сунун угум бурушту. Талаа ишинен бошобой жаткан эркектерге жардам катары тазалык акциясына чыгышкан демилгелүү аялдар тууралуу кабарчыбыз Мирлан Кадыров баяндайт. Кундуз же, Ай Салык, Чолпон же, Бегай жеңе, Нурлу же. Азыр эки топко бөлүнө эле, бир топ Кундуйду көздөй кетпеди, экинчи топко. Айылдын патриот келиндери жүрүп эле жумушка чыгып иштейли. Бул аялдар айылды аралап өткөн арыкты тазалоо, анын тегеретесин казуу үчүн ишембиликке чогулуп атышат. Бардыгы ыктыярдуу түрдө үйдөгү бир күндүк көр тирилигин токтотуп коюп келишкен. Арасында ай күнүнө жеткен кош бойлуулары дагы бар. Арыкка бөлүнө эле, калгандарыбыз өйдөнүгөстө э? Өлбөс же. Иштерман аялдар 10 кишиден турган 3 топко бөлүнүштү. Эми алардын ар бирине бөлүнгөн өз милдеттери бар. Бири арыктын жээгиндеги таштанын тазаласа, бири кетмен чабат, дагы бири чөп жулуп айтор күжүрмөн эмгектин үстүндө. Кичине кичине кыйынчылыктар болуп атат. Кичине кошпойлуу болгонго. А так жасап эле жүргөн жумушта. Чыкпай эле койсоңуз болбойт беле? Бирок да дембилге болуп аткандан кийин чыгыш керек. Обязательно. Элдеш
шаарынан калбай. Элдин шаарынан калбай. Жолдошуңуз кыйналасың деген жок. Деди. Кыйналасың деди. Бирсе өзү да жардамга келип калат азыр. Эчки башылык аялдар мынтип арык чаап, оор жумуш кылып жатканда, айылдын эркектери талаа иштери менен бара. Алар деле келинчектеринин азыркы демилгесине каршы эмес. Тескерисинче талаада жумуш кычап, кол бошобой турганда, кол кабыш кылып жардамга келген аялдар каразы. Бизлер эми иштеп атат, колдон келсе келин кесектерби? Балдарын багып атат. Ошпол алганда бизге да жардам беришет, талаага чыгышат алар дагы биз сыяктуу эле. Болгон колдон келгендерин иштеп атат аларга. Зыл рахмат айтыш керек. Пенсия дагы стал, пенсия да жок деле. Үйдө турган деле киши жок азыр ушул убакта. Бул демилгени оңарча айыл өкмөтү көтөрүп, жергиликтүү аялдардын көңүлдөрүнө төп келген. Эми мындай көрүнүш башка аялдарга да үлгү болуп, жапа тырмак колдоого алынат деп ишенип тургандыгын оңарча айыл өкмөт башчысы Автандел Молдосалиев билдирди. Эми идея мында да бизде азыр баардык эле жерде гендердик саясат болуп атпа. Анан гендер десе эле жыйналыштарда отуруп эле кыйкыр өкүрүп укук талашып максат эмес, айрым учурларда ушул жумуш менен да көрсөтсө саясат деп. Анан өзүм да ушул өкмөткө келгени таза аймак деген ишкана ачып, ошонун да жетекчисин аял жолдош койгом. Аялдын колунан баары келет деген максатта. Аялдардын мындай демилгеси Нарын облусунда биринчи ирет өткөрүлүп жатат. Ал эми Молдосалиев башкаларга үлгү болгон аялдар эркектер менен тең тарылаша бирдей иш кыла алат деп эсептейт. Мындан улам ал айыл өкмөттөгү айрым кызмат орундарга да иштөө үчүн аялдарга артыкчылык берилип жаткандыгын айтты. Мирлан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу. Жапа тырмак ишембиликке чыккан демилгелүү нарындык аялдар баянынан эми Бишкек мэриясы эгемендик арнап куруп жаткан сейил багына келсек, Бишкектин түштүк ыптаасында курулуп жаткан жаңы сейил баг Кыргызстандын эгемендик күнүнө карата ачылат. Жалпы аянты 10 гектардан ашкан жаңы парктын курулушу менен кабарчыбыз Бактыгүл Чыныбаева таанышып келген. Мартта биздин мэрдин Сурахматовдун буйругу чыкты, ушундай сейил бак жасалсын деп. Негизи эле чынын айтып кеткенде, эгемендүүлүк биздин эгемендүүлүгүбүз 28 жыл болуп атат. Ушу 28 жылдан бери эң биринчи чоң сейил багы биринчи жолу ушул кыргызстандыктарга, Бишкек шаарынын тургундарына биринчи белек катары жасалып атат. Негизги баш аягы аянты 10 гектар түзөт. 10 гектар түзгөндө ошону 7 гектарында баягы жашыл чөп, жашылдандыруу маселелери 7 гектарында каралып атат. Баш аягы 380 негизи өзүнүн баягы илгерки калып калган бактары бар болчу. Ошону баягы анализдеп, баардын текшерип чыкканда 80 баягы кичинекей дүмбүркөн, баш аягы 80 дүмбүр алынды. Анан азырынча 300 бак бар. Долбоор боюнча 1800 бак отургузулат. Чөп жок болчу. Чөп жок болчу. Негизи эле баягы өзүнүн баягы жеринин сапаты да анча эмес болчу. Бир 13 миңдей грунтту кайрадан жөнөкөй мындай башкача грунт деп коет, аны алып келип, аны 13 миң топурак, бирок кара топуракты өзүнчө алдык, ал болсо 18 миң кубометр өлчөмүндө кайра төшөлдү. Баш аягы 300 киши күндө иштеп атып. 300 кишиден баягы баарыбыздын тең чогултканда жалпы бюджети 82 миллион сом бөлүндү. Ошол 82 миллион сомдун эң көп өлчөмү бул Бишкек асфальт сервиске, анан кийин Зеленхозго тиешеси болду, анан кийин бир нече акчасы Бишкек светтики, анан кийин эң аз акчасы тазалыкка бөлүндү. Ошол 4 мекеме өздөштүрүп атат, анан дагы бир нече акчасы бул Бишкек архитектура долбоорунда төлөнөт. Эмне кылып атасыңар? Ишиңиздер илгери болсун. Бир айдан бери иштеп атабыз. Жакшы ушул жерде. 11-10 чейин. Ушул жерди бүтүрөйүн деп ушул паркты. Эми иштеп атабыз күндүн сыгына деле. Жакшы эле. Оор болгон жок. Жок. Көнүп калган эле жумуштар бар эле жакшы.
Кызыктуу каармандар болсо, жаңылыктар болсо бизге жазып туруңуз. Азаттыктын WhatsApp номери 0550 988 755. Азаттык социалдык тармактарда. Facebook'ta Kırgız Azattık Ünalgısı, Twitter'da Azattık Radyosu, ВКонтакте жана Instagram'da Azattık KG, Одноклассник'te Azattık, YouTube каналыбыз Azattık Media. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алаканыңызда. Сиз көрүп жаткан Азаттык Радиосунун Данисте телепрограммасы, анда көрсөтүүбүздү тасма менен улантайын. Жалал Абад облусунда Кызылбейит деген кичинекей айыл бар. Ал эли көп өрөн менен тынымы жок кан жолдон бир нече эле чакырым алыс. Бирок адамзат колдонгон акыркы жетишкендиктерден куржалак жолун дарыя тосуп, тоо кучагында жайгашкан айылда электр жарыгы, мектеби, ооруканасы да жок. Кызыл бейиттиктердин жай баракат жашоосу тууралуу алдыдагы тасманы көрүп кабар алыңыз. Электр жарыгы, медпункту, мектеби жок уюлдук байланыш тартпаган айылды үч тарабынан тоо курчаса, бир ыптасын Нарын дарыясы тосуп турат. Биздин сапарыбыз эли тышкы дүйнө менен жалгыз кайык аркылуу байланышып, төрт түлүк менен жан баккан Кызыл Бейит айылына багыталды. Барлыйды. Салам алейкум. Кандайсыңар? Паромщик сизби? Э? А, тей Жанбек. Кызылбейитке жол ушул паромчунун кичинекей тамынан башталат. Эң мурда вагон болчу да. Свет солнечный. Холодильник иштетет. Жакыр. Азыр там жакшырат. Бүн көнүп калабыз. Кызылбейитке алып баруучу жалгыз уна ушул эски кайык. Башка жол жок. Что, нарагы? Оор болуп калган болчу, мына ылдый басканга таштардан берет деп. Жалгыз кайыкка отурган жолоочуга да иш табылат. Аркы өйүзгө жеткенче кайыкчы калакшыл десе, жүргүнчү кайыктын жыртыгынан кирген сууну сүзүп алып, тышка төгүп отурат. Сол болсо эмне кылсаңар, сиздер тактан чыкканда мал келип калса, сиздер шал койсоңуздар, мен өткөрбөй турайын. О, наш транспорт. Мен эшек келет деп күттүм эле, бизге ат жиберишиптер. Что будут ослы, но нам отправили лошадей. Жээкке жеткенде бизди башка уна тосуп туруптур. Айылда моторлуу уна жүргөндүктөн жергиликтүүлөр эл ташыган булаттарды такси деп коюшат экен. Давай, жардам берейин. Каш жерине? О жергеби? Муну өзүң менен аласың. А, мен мененби? Жээктен Кызылбейит айылына чейин 7 чакырым чыйыр жол менен Капчыгай аралап жүрүп отуруу керек. Аксы районунун Кызылбейит айылы бийик тоолордун ортосундагы Капчыгайда орун алган. Картадан да оңой табыла бербеген бул кыштакта жашоо эски замандын нугунда токтоп калган. Айыл кандайча түптөлүп калганын эч ким деле айтып бере албады. Советтик заманда бул жерде совхоз болгон. Союз ыдырганда чарбалар менчиктештирилип, бир катар үй бүлөлөр барар жери жок, бул аймактан кетпей калып калган экен. Солнечный алташты. Бул деле жакшы экен, 5 лампочкасы менен кышы менен иштеттик, мындай өчкөн жок.
Азыр халадиниктер иштеп атат. Гүлчөрө айыл башчы. Анын эсебинде Кызыл Бейитте баш аяк 60 ашуун түтүн жашайт. Негизги кирешени малдан табышат. Жергиликтүүлөр кайсыл бир жылдарда Кызыл Бейиттин ангор эчкилеринин жүнү Европага чейин ташылганын эскеришет. 85-86 жылы түшкүлө деп шаштырды. Свет барып, анан суу чыгарып электе союз тарагандан биз менен эч ким иши болбой калды. Анан кайра базарды айтып отурмун. Ошондо бир жыл турганда суу барып калса, анан эл байырлап калат элек да. Кыздар, кандайсыңар? Сугарып атасыңар. Бул жүгөрүнү эмне кыласыңар? Мындагы ар бир үйдүн короосунда жүгөрү айдалган. Сөңгөгү кашек, даны жем жүгөрү кышкысы малдын негизги тоюту. Эс алууга келген окуучулар жайкы жыйын теримде чоң эмгек күчү. Кетип калат, мына турбайт да, кышында берди. Эч жаш балдарын көрбөйдүм берди. Кетип калышат. Кышында кээ бир үйлөрдө эч ким калбайт, шаарга кетип калышат да. Эми жашаш кыйын да. Отун жок. Отун аз, продукту аз. Күнүмдүк турмуш менен алып урушкан айылдагылар чоң өзгөрүүнү деле күтүшпөгөндөй. Тоо койнундагы элдин жалгыз тилеги эптеп кыштан аман чыгып кетүү. Бир семья, эки семья ушундай ошо. Ал убакта кичинекей болчумун. Алдан кийин экиден адам кайыкча болот эле жардам бири бирине, жардамчы болуп. Бири чөкчү да, жылына бирден чөкчү. Кайыкчылар өзү да чөкчү. Ошо кайыкча да. Сыргак бул ишке орношконуна 3 жылдай болуптур. Мурдагы кайык айдаган киши кырсыктап чөгүп кеттир. Нарагы эптеп, наркы үйлөрдө жатышкан. Азыр жатып калбайт эч ким. Кечинде алып барбайсың жака? Жок, караңгыда алып бара албайм. Моторлуу катамаранды чет элдик демирчилердин каражатына жергиликтүүлөр өздөрү кураштырып жасап алышкан. Мындай техникага түшкөнү чөгүп кеткендердин саны кыйла кыскарган. Көп адамдар өсмүрүндөлүк кандырдым чөгүп. Арабай 20-30 тай адамыбыз чөгүп өлдү. Шопырлары жадан. Шамал. Бүт тончон, чалдар болгон, вампирлер болгон. Ушул ишенген эле ушул да мал. Моторлуу паромго түшүүнүн акысы 100 сом. Бул каражат күйүүчү майга эле сарпталат. Сыргак өз кызматы үчүн акыны элден кой менен алат. Жылына ар бир түтүм бирден эчки берет да. Бирден эчки. Эки тишти эчки берет. 50 түтүм бар. Чоң катамаран келгени элдин жашоосу кыйла жеңилдептир. Моторлук калкымага оор жүктөрдү, ири мүйүздүү малды да ташышат. Мурда болсо малды бирден кайыкка колбутун байлап салып ташышчу экен. Жумасына бир жолу айылдыктар малын алып базарга жөнөшөт. Суудан алып өтүү бир күндө алат. Малжан бул жердегилердин кирешесинин негизги булагы. Кышында саат 4:00 кийин мал беш түжөнө токтойт. Арбайдын кайык тынышы кыйнаган келбейт кара кышан алды. Совхоз мезгилинде айыл менен райондо автожол бириктирип турчу экен. 80-чи жылдардын башында Күрүпсай ГЭСи курулганда көпүрө жол баары суу астына кетип, айыл дүйнө менен байланышын үзгөн. Кошалиевтер айылга алгач келип отурукташкандардан. Бишкектен. Дүйшөл аксакал эң ардактуу чабан болгон. Өз малында орден медаль таанган. Ал айылга заманбап технология келип жатканына кубанычы коюна батпайт.
Былтыр элералык донорлор ар бир үй-бүлөгө күн нуру менен иштеген батареяларды орнотуп бериптир. Эми жыты буруксаган май чырактын ордуна энергияны үнөмдөгөн электр шамы жаркырайт. Мына ушул бизге АБР алып берген оборудованиялар ушулар. Мына холодильниги. Ясалкынын холодильниги да бул. Холодильник. Сен буга ушуга эме. Мына ушуга ылайыкты 12 вольт да күн менен. Аккумулятор ушу, мына кол фонариктерин алар. Телефондорду кадимкидей зарядта чоң кичинекилерди бүт. Телевизор болсо бул 15 канал иштейт санарып. Ошо 50 абонент ушу колдонгон аппараттарга ай сайын 350 сомдон аппарат төгүп турабыз АБРге. Ал жана бир жылдык ремонтуна 50 аппараттын бирөө холодильниги бузулуп калат экен же мондай солнечный кол фонарыги же лампочкасы күйүп калат. Мына ушинтип кызыл бейиттин эли өз көйгөйүн өзү чечип келет. Мындай катаал шартка чыдабагандар эбак эле көчүп кетишкен. Азыр деле ошондой эми шайлоо убагында бир келишет, анан кийин шайлоодон кийин бизге келбейт деле депутат. Шайланып алгандан кийин бакыяктан келет. Келбейт да. Бул айылды мамлекеттик бийлик эстен чыгарып койгондой таасир калтырат. Айына бир жолу почтачы каттаса, айыл аймак башчысы андан да сыйрык көрүнөт. Дүйнөлүк банк АБР ушул сөттө да алып берди пилоттун долбоору менен грант түрүндө элдерге бекер. Кызыл бейитте мектеп, оорукана, милиция сыяктуу жайлар эч качан болгон эмес. Себеби союз мезгилинде бул жерде адамдар утурумдук гана жашашчу экен. Роддом азыр деле жок. Ал шаарларга барып роддомдор. Азыр үйдө төрөлөт да бар. Шаарларга үйгө төрөбөй калышты. Кудай сактан кедей эле болуп калбаса. Бир чети бул айыл электр энергиясы, жолу, инфраструктурасы бар аймактарга абдан эле жакын турат. ГЭС болгону 5 чакырымда турса да, жарык айылга такыр жетпечүдөй сезилет. Бул айылда бардык тамак аш очокто даярдалат. Нурмамбет жалгыз турат. 10 жыл мурда аял кетип калган экен. Көпчүлүк жаштар башка аймактарда калып жашаганды туура көрүшөт. Бирок айылдан чыкпай эле түтүн булаткандар да жок эмес. Ушул жерден өзүм чоңойгом, ушу айылдын өзүнөн чоңоюп, ушул жака турмушка чыгып. Ушул жерде 8 балабыз бардык да ушу. Ушу кадыган чалым бар 93-кө чыккан. Ушуну кадайбыз. Ушу кызыл бейитте. Сентябрдын башы менен айылдыктар балдарын жакынкы шаарларга, айылдарга мектепке жиберишет. Эски башталгыч мектеп учурда мечитке айланган. Мектеби жок, мечитибиз бар. Ушуга келип кичине бир ыйман толуктайбыз кичине. Даватчылар тособуз. Бишкектен, Каракөлдөн, Шамалсайдан, Таш Көмүрдөн ар жактан даватчылар келип турат. Мамлекеттик чиновниктер кызыл бейиттиктерге башка жака көчүп кеткиле деп көп жолу сунуш кылышкан. Бирок айылдыктар бийликтин айтканына ынанган эмес. Кенде ызык жан, ода жака бар, ызык суук мареке болот, анда кантесиң, шат саат үрүп барып балдарды кыноп туруп алсаң
Бұларға дәл болды оқыштар, өз іште әлбі әтсәді. Бісті қанты оған. Айдау жер аз болғандықтан айылдықтар жүгері ғана егішет. Жайқысын малды жайлау қайдашат, малдан башқа іште жоқ. Қырғыстар үшіндай қалғы екеміз, емін. Қырғысты өзгөрдіш өте қиын болып кетті оқшайды. Ма төрт әскімен адам үшін сайды, бұданлар қателі барды. Ал 2 сағат, 3 сағат жол кетеді. Оны ол сайдың башында бар еді. Алыз аяқ 20 км сен бар. Үшінде жай оның қаттаған тозоқ, тозоқ айды. Мұндай жашаудың тажығандар башқа аймақтарда жетшет жаққа іштеп кетішкен. Айылдағылардың үй-жайы қарусыз қалған. Айылдағылар ақша тілі қармашпайды. Анкені дүкенде жоқ. Шаһарға бір барғанда азық түлік, қант құрсты, ашығы менен алып алышады. Тұрмыш қиын малды, ел жүгерді нан жасап жеген күндерде өтіп тұр. Жағына да құдай ашып. Он шақты көпір салынып қалды. Мұрда бір көпір жоқ та. Мен өзі темір алып сатып алып кенін салдық бір үш көпір. Жақтан мен үкем спонсор болып үш көпірін алып берді темірге. Ана ошоны алғанда ана өкмөт анан кой биз деле жардам кылалы жылыга экиден көпүрө салалы. Жашоо турмуштун түйшүгүнө кызыл бейтиктер эч кимге арызданкысы деле келбейт. Алар тоо койнундагы бул айылга кандайдыр бир инфраструктура салуу, мамлекет үчүн өтө эле чыгаш алуу иш экенин аңдашкандай. Алар алыс жакындагы туугандары келген жай саратанды сагына күтүп, жашоосун уланта беришет. Жүнгіліде дағы бір күн кештеді. Күн батар замат қапчығайды қараңғылық қаптайды. Әлемі арқой үзді қайнаған жашу өкім сүреді. Аны мені қызыл бейіттіктерді ескі тешік қайыққаны байланыштырып тұрады. Мындан башка да даректүү тасмаларыбызды Данистердин YouTube-дагы плейлисттен таба аласыз. Көрсөтүүнүн соңунда Баткенден келген сонун видео менен бөлүшүп кетейин. Лейлек районунун Көкташ айылынын 80 жашка келген тургуну юбилейин белгилеп айылдагы апалар, кыз келиндер арасында футбол таймашын уюштурду. Юбилейди ресторанда той берип белгиленгенге көнгөн эл арасында бул өзгөчө окуя болду. Кажеже, мунан аркадагы сизге чын денсоолугуңуздун өмүр. Әлемі той ордына футбол турнирін өткөру идеясы бір ай мурда ел арасына тараған видео тасманы көргеннен кейін жаралыптыр. Тасмада үй жұмыстарын бүтіріп қойып көчеде футбол ойнаған бір көченің келіндері тартылған еле. Аны көрген юбиляр менен туғандары аялдар арасында турнир өткөрүн чечишкен. Аны айылдағы қыз келіндердің бары қолдап мелдешке 10 команда қатышты. Мен өзім 60-тамын. Сіз бірінші ойнадасыз футболға? Бірінші ойнадым. Қандай екен? Жақсы, бұл футболға ойнаған ең жақсы екен. Мен башым ауырып жүрді, давлением 210-ға түсіп кетті. Давлением түсіп кетті қазір. Немере шөберелеріңіз бар ма? Немерелерім бар. Құдайға шүкір, 10 немерем бар, шөберем жоқ әлі. Біз жеңілгенімізге ешқандай өкінбейміз, бұл ойын. Бірақ ойыннан жеңілгеніміз жоқ, біз бір-бір болып қалған үшін пенальти болды, ошондо ғана жеңіп қалдық. Ошо. Кызыкты болуп атат, эми мына кийин дагы келиндер айтып атат, эми келип тренировка кылып, айыл-айыл болуп жарышып ойнойбуз деп.
Көкташ айылы Лейлек районындағы Кыргыз-Тажик чекарасында жайгашкан, Кыргызстандын башка аймактарындагы да эле үй тиричилигиндеги негизги түйшүк аялдардын мойнунда. Аларда спорт менен машыгуу убактылары жок. Мына ушундай видео менен бүгүнкү данистени жыйынтыктайын. Студияда Сабыр Абдымомунов болду. Биздин бардык видеотекабыз Азаттык Чекит.org ошондой эле YouTube-тагы каналыбызда. Кийинки дүйшөмбүгө чейин эсен туруңуз.